Эки бөйрөгүм иштебегендиктен, гемодиализ алам. Андан сырткары ооруган апам бар үйдө жаткан. Кызым дагы эпилепсия. Ошон үчүн эч иштей албай, бир жагына жеткизсем, экинчи жагына жетпей, ошо операцияма акча таппай атам деген эжеке кайрылган да. Бүгүнкү күндө ушул жерде, батирде жашайт экен. Кирешебиз жок. Бүгүнкү күндө операцияга эч кандай акчам жок болгондуктан, жада калса ушу анализ кылганга акчам жок болуп атат, кыргыз элинен жардам сурайт элем деп кайрылган да. Ошого, кыргыз элим, ушул эжекебизге жардам берели. Эки бөйрөгү отказ берип, бүгүнкү күндө гемодиализ алат экен. Караган апасында сахарный диабет, давление сы, толтура оорулары бар экен. Эч бир жактан келе турган кирешебиз жок болгондуктан, айла жоктон кыргыз элиме кайрылам дейт да. Боорукер кыргыз элим, ушул эжекебизге жардам берип коелу. Көптү көрсө көл болот, аз аздан болсо да чогулуп калат. Сураныч сиздерден, эң банктарын жазып коебуз.